Ассалому алейкум! Назарыңызда Десин ТВ YouTube каналы. Биз Дордойдо турабыз, Дордойдун Кербен деген жагындамын. Мен азыр мына бир жигит менен сүйлөшүп калдым, аты Мустафа экен. Ушул обувьтарды негизи эле кандай болуп атат, Кытайдан товар кандай болуп келип жатат деп, бизнес жөнүндө бир топ суроолорду бердим. Достор, азыр мен ушул кроссовкалардын сезону болуп жаткандыктан, сиздерге ушул обувьтардын бааларын сурап айтып коеюнчу. Жана бирөө мага дагы бир суроолорду берди, аны ага дагы азыр өтөм. Футболка менен шорталарды билип бериңиз деди, аны дагы билип коем. Азыр мен ушул Мустафадан сурайын. Мустафа, салам алейкум! Ушул обувьтар сизден жалаң эме кылып алып кетет да, оптом да, бул жер бирден сатылбайт э? Бул жерде оптом, только оптом кетет. Кыргызстандын ичи бүт региондорго, анан кошуна өлкө Өзбекстан, Казакстан, Тажикстанга чыгат и Россияга. Россияга. Бул кайсы катар болуп калат ошондо, сегизинчи ряд? Оптом ряд, сегизинчи ряд, 39-. Кербендин сегизинчи ряд, 39-. Эме экен э? Кербендин оптом ряд. Оптом ряды. Мына моундай ушул кроссовка канча сом турат оптом? 600 сом турат оптом. Оптом 600. Урматтуу көрөрмандар, мына мен силерге атайын бир. Бул канча сом? Ал 450 сом турат. 450 сом турат экен. Бааларды айтып коеюн биздин көрүүчүлөр үчүн. Бул биринчи турган, бул канча? Булар 650 сом болот. 650, оптом баалары булар. Булчу? Ал деле ошонун расцветка. Ушул баардык эле, баардык кроссовкалар 650дөн э? Ошолор 650. Эми базарда булар канча сомдон сатышат, Ош базарда мисалы? Базарда эми розница салып 1500, 1200, 1300 ушундай сатышат, ар ким ар кандай. Тең эле кошуп жүрүшөт экен да, конечно, эми расход болот. Бул кара кроссовка канча турат чекедеги? Бул 450 сом турат. Буну деле бир 600-700дөн сатышат да. Ооба, ошондой. А булчу, бежевый канча? Ошонун расцвет, ал деле. 450 э? 450. Бул деле ошол экен. Бул деле ошондой. Бул эмечи, ак Адидас деген? 600 сом болот ал. Бул 600 сом экен. Достор, бир базарды силерге көрсөтөйүнчү. Бул көк канча сом экен? Булар 420дан болот. 420, дүң баалары 420 экен. Бул Адидасчы, жанагынын эле шериги? Жанагынын шериктери 600дөн, ушул үчөөнү тең. 600дөн. Могу ак? Жанагынын расцвет. Расцветкалар экен э ушулар 600 экен да булар э, бүт ушул катарлар. Урматтуу көрөрмандар, мына ушул катарлар 600дөн экен. Булар канчадан болуп калат? Булар 480 сомдон болот ошол тургандар. 480ден, достор. Жанындагы Найктар 450, аралашып кете берет эми. 450. Булчу? 450 ушул Найк. 450, 450. Силерге Россиядан заказ кылабы? Россиядан кылат. Россиядан да заказ кылат экен. Силер өзүңөр салып бересиңер э? Ооба, бул жактан жөнөтөбүз. Негизи мындай интернет менен иш кыласыңарбы анча мынча? Интернет менен, көбүнчө WhatsApp менен келет. WhatsApp менен э? WhatsApp менен байланышып. Сегизинчи ряд, 39-место. Мына ушул Россиядан көрсөңөр, эгер оптом сата тургандар болсо, Россияга эми тез эле жетет да, көп болсо бир 10 күндө эле жетип калса керек, 10 күн эмес, беш алты. Жолго барып барып. Ооба. Могу булар канчадан? Булар 650. 650дөн экен эми. Деген фирма. Формен фирманыкы 650дөн экен. Бул мына азыр сезон. Сезон, булар 400дөн, ушу мужской, взрослыйлар. 400дөн экен мынакей. 400дөн. Подростковыйлары бар 350дөн. Булар 350дөн. Так, бул катарды көрүп бүттүк, эми биякты көрүп коелу. Урматтуу көрөрмандар, мына биз Жанагындай эле мына жерден аласыңыз. Мына бир аз башкачараак экен. Булар канчадан? Ошол 500 сом болот ошол. Негизинен товарың 600, 500 сомдук, ушундай баягы жалпы адамдар эме кыла турган экен да. Бул канчадан? Ошондой баары, бул 570. 570. Муну жана көргөнбүз, ушу эмелер э 570. Мына, урматтуу көрөрмандар, бут кийим базар ушундай экен. Мына дагы мен силерди көрсөтүп коеюн, кандай бут кийимдер бар. Ушу катар ушунда 650, ушул жерге чейин келет, анан 450. Мына могулар 650гө чейин экен да, а булар 450дөн. 450, ошо Найктар, гелевый подошва деп коет, жанагындай сынбай турган. Сынбай турган гелевый подошва нерселер экен. Бул деле ушу канча? Бул великан деп коет мынанычы, 46, 48, булар 400дөн болот. 400дөн экен. Ооба. Булар ушу айкство деген неме бул. Канчадан ушулар? Булар 650. Россияда 1000, 2000, 1500 ошондой болуп кетиптир. Ооба, ошондой кетишет. Арзан деп сурап калышат, ошолор мына торлор бар, ушу 300дөн берип. Ушул торлор 300дөн. Могу детский, жок, детский эмес экен. Взрослый эле. Кичинекей размерлер экен. 39, 44. Так, эми дагы моундай Булар бар. кийимдер бар экен. Булар 320дан болот. Мына көп 320. расцветкалары бар. Бул российский стандарт менен жасалган, 41, 46 размери кетет көбүнчө. 41, 46 российский стандарт дейт. Мына бул жанагындай. Могу адидастар канчадан экен? Адидастар, булар 800 сомдон. 800 сомдон экен. Кожа эмес бирок, э? Булар кожа заменитель. Чисто кожа эмес. Заменитель. Сен номериңди айтып койсоң, көрөрмөн. 0702. 0702. 62. 62. 88 60. 88 60. Атыңы? Атым Мустафа. Мустафа деп дагы эме кылып кайрылсаңар, ушул номерде WhatsApp барбы, Мустафа? Ушул номерде WhatsApp бар. Ушул номерде WhatsApp бар экен. Мына ушул Кербен катарында, Кербен базарында, сегизинчи ряд, 39-место экен, достор. Эгерде кимде ким кызыгып сурай турган болсо, оптомщиктер, Мустафа менен байланышкыла. Саламатта тургула, достор. Биз Дордойдон оптом базарын алып бердим. Азыр мага суроо болуп жатат, тиги шорта, футболка дейт. Эми ал кетип калган болсо, бүгүн тарта албайм. Мүмкүнчүлүк болсо, дагы келип тартып берем, достор. Ар кандай суроолор болсо, айтып, комментарий калтырыңыздар. Сиздер менен мен, Бакыт Сулайман, болду.